Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кечээ күнү Кыргызстандын энергетика министри Талайбек Ибраев жогорку кеңеште жаңы Кыргызстанда куруусу пландалып жаткан атомдук электростанция жөнүндө маалымат берди. Бул кандай курулат, Росатомдун тиешеси жана качан курулат деген суроолорго жооп берди. Бүгүн ушул негизи эле атомдук электростанциянын Кыргызстанга канчалык кереги бар, ал коопсуздук жагы кандай болот, ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто энергетика боюнча эксперт Эрнест Карыбеков. Эрнест мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо, негизи ушул Кыргызстанда атомдук электростанция деген бир 2022-жылдардан баштап активдүү түрдө талкууланып келатат. Мына бүгүн кечээ биздин энергетика министри өзү дагы жогорку кеңеште бул жөнүндө айтыптыр. Сиздин оюңузча азыркы күндө мындай жалпылап айтканда Кыргызстанга бул керек проекттиби же кереги жокпу долбоордун өзү жалпысынан? Эми мындай да атомдук электростанциялар бир көп жылдан бери дүйнө жүзүндө курулуп келатат. Анан курулуп келаткан себеби ар кандай себеп бар да. Мисалы Японияда атомдук электростанциялар курулуп атканы көп да. Атомдук электр бир эле көмүр кени бар, кичинекей менен иштедет. Жылуулук электростанция эме көмүр менен иштеген, анан газды болсо сатып алышат Япония. Анан көп атомдук электростанция станциялары бар да. Анткени Японияда 4 эле пайыз ресурстары өздөрүнүн отуну бар да, отуну. Япониянын отуну көмүр болобу, жыгач болобу, отун үлгүзүп электр энергия жагып же жылуулукка пайдаланган газ болобу 4 эле пайыз, 96% алар ташып келишет башка мамлекеттерди. Анан ар кайсы болуп анан атомдук электростанцияларды курушканда кооптуу жактарын көп карабай, бирок курушканда тобокелге салып, анан мындай бирок мындай объективдүү болуш керек. Энергетиктер дүйнө жүзүндө эле мындай накта кесипкөй энергетиктер айтышат, атомдук электростанциялар башка электростанцияларга караганда мындай надежность дейт, надежность бул туруктуулугу эң жогорку туруктуулугу бар да. То есть надежность, безопасность в эксплуатации да. Анан мына Запорожьеда, Украинадагы Запорожье атомдук электростанция канчалык ракеталык соккулар урулду, бирок иштеп атат эмгиче. Мисалы эгерде алып көрсөк, мына Токтогул ГЭС же тетиги башка мамлекеттердеги суу электростанциялары болобу же жылуулук биздин Бишкек борбору же башка мамлекеттерде башка жылуулук борборлор болобу, алардын туруктуулугу, надежность, жанагы безопасность, кооптуу нерселери аябай төмөн да. Кооптуу нерселери жогору, анан надежность, туруктуулугу аябай төмөн. Анткени бир эле бомба менен же бир эле ракета менен баарын талкалап койсо болот. Вот ошону эске алыш керек. Анан мындай ар кайсы аргументтерди атомдук электростанцияны куруш керекпи же курбаш керекпи, ар кандай аргументтерди айтып келе жатышпайбы? Билгендери бар, билбегендери бар. Анан Кыргызстандын биздин калкыбыз баарыбыз тең баягы специалисты широко профили дейт, баардык тармактарда биз баардык специалист кесипкөй болуп калдык биздин жарандарыбыз. Анан айтарым мындай, ошол объективдүү нерселерди айтып коюш керек. Бирок мындай, эгерде Кыргызстанда анан жана Казакстанда, Өзбекстанда курабыз деп атышпайбы атомдук электростанция, чындыгында кубаттуулук жетишпей атат.
анан атомдук электростанция куруш керек деп ушундай бир дабир мындай агым келди да. Мурундагы келген эми азыр өзгөчө агым келип атат. Куруш керекпи же куруш керекпи, биз өзүбүз чечишибиз керек. Биздин эл ишенген бийлик чечиш керек да. Элдин дагы үнүн угуп анан өздөрү чечиш керек. Бизге эгерде биз Белоруссияда болуп мына Евразес деген уюм бар. Ошол Евразес уюмуна биз да киребиз, анан ошол Евразестин ичинде ар кандай мамлекеттер бар, өлкөлөр бар, эмеси бар, өздөрүнүн энергия ресурстары бар, көп ресурстары бар мамлекеттер бар. Ошонун ичине биз да киребиз. Мисалы Армения менен Белоруссия андай өлкөлөргө кирбейт, андай өлкөлөрдүн катарына кирбейт, анткени алардын ресурстары жок. Ошондо алар болсо 100% көз каранды Россияга, Орусияга көз каранды. Алар болсо газын сатып алышат. Бул бир. Экинчиден газ жетпегенден кийин көмүрү жок, көмүрлөрү жок. Башка ресурстар жок болгондон кийин, мунайы жок болгондон кийин алар болсо атомдук электростанцияларды салганга аргасыз болот да. Ошол эле жанагы Японияны мен айтып кеттим. Жанагы өздөрүнүн ресурстары жок болуп анан кийин аргасыз болуп аягында баягы газды сатып келишет. Жыжыный газ дейт, суу газ. Ошолорду танкерлер менен Аравиядан болобу, Америкадан болобу, Россиядан болобу, каякта бар, баардык жактардан сатып келип анан өздөрүнүн жылуулук электростанцияларды элге жылуулук электростанцияларды камсыз кылып ошол электр энергия беришет да, кубаттуулукту беришет. Бизде болсо алардан биздин айырмачылыгыбыз бар да. Бизде болсо өзүбүздүн ресурстарыбыз бар. Арзан, кымбат эмес, кооптуу эмес. Ошондо жанагы анткени атомдук электростанцияларын жанагы надежность деп атам. Мындай баягы мындай сынбайт дегендей да, жөнөкөй жалпак тили менен айткандай же ракеталар менен же бомба менен чыштаса туруп берет дегендей да. Жана биздин суу электростанция же жылуулук электростанциялары эмес да, кичинекей эле бомбаны чыштап койсоң алар болсо жарылып иштебей калышат. Анан бирок жанагы отходы ядерного топлива ошол кооптуу, эң кооптуу ошол да. Ошону болсо ким утилизация кылат, кайсы өлкөдө утилизация болот? Ал утилизацияга жатпайт да. Ошол радиацияны ошол берет, ошол кооптуу. Анан экинчи мындай бул кооптуу нерсе баягы экология, адамга зыяны барбы же зыяны жок дегендей да. Экинчиси болсо, эң биринчиси бул эң башында эле баягы экономикалык мындай негиздемеси болуш керек да. Ошол экономикалык негиздемесинде атомдук электростанциянын нарык баасы аябай жогору жогору болот. Ошон үчүн биздин өзүбүздүн анандай ресурстарыбыз болгондон кийин биз өзүбүздүн ресурстарыбызга таянышыбыз керек. Мына мисалы Казакстан деле бүгүн төртөө болсо бүрсү күнү 6 октябрда аякта референдум өтөт. Эл кандай десе ошондой чечим чыгарылат да. Бирок Казакстанга деле атомдук электростанция мындай азыр зарыл эмес көп деле, анткени алардын газы бар, көмүрү бар, мунайы бар, мазут менен да иштеген. Жамбылдагы жылуулук борбор аябай 3600 мегаватттык, токтобол 1200 болсо 3 эсе жогору да кубаттуулугу. Мазут менен анан газ менен иштейт. Анан ошон үчүн мен айтып атканым мындай да, кун баарын эске алып мындай баарын тең эле бир эмеге аралаштырбай мындай жакшы жактарын айтып, жакшы мындай жактарын айтып объективдүү болуп анан кооптуу нерселерин да айтыш керек да. Анан бизде болсо мына мисалы мына өзүбүздүн ресурстарыбыз бар: суу,
анан көмүрүбүз бар. Ошол көмүр кенинин жанында бизде мына кара кичээ, бел алма деген бар, дагы башка көп көмүр кендери бар. Ошол жака жылуулук электростанцияларыбызды курсак, анда нарк баасы сом болот. Эгерде нарк баасы 1 сом, токтогул ГЭСинен чыккан электроэнергиянын баасы 20 сом, эң эле көп болсо 20 сом болот. Эгерде токтогул толуп турса. Анткени кара кечээ иштеп калса, мисалы кара кечээ жылуулук электростанция иштеп калса, анда токтогул дайыма топ толтура болуп турат. Анткени кышкы керектөөнү ошол кара кечээ жаап кетет да. Анан элге өкмөт ошол 1 сом, анан кийин токтогул каскандан чыккан электроэнергия 20 тыйын болсо, ошондо экөөнү кошуп жалпы элге экономикага 1 киловатт саатты 1 сомдон кылып койсок, бир сомдон кылып койсок, анда экономикабызда өнүкмөк, көз карандысыз болмокпуз, бирөөгө көз каранды болбой жана суверенитетибизди сактайт болчубуз да, бекемдейт болчубуз. Элге да аябай жакшы болмок. 1 сомдон электроэнергия алса, анда эл көмүр жакпай калат. Бул биздин экологияга дагы аябай жакшы салым кошулмак да. Ар бир үй, мен айылда жашайм, көмүр жагам. Мына сентябрда жанагы сууктар башталганда мен 2-3 жолу көмүр жаап койдум, үй жылуу болсун деп. Анан ошон үчүн мындай логикага жаткан өкмөт, мындай консервативдүү, мындай структуралык, мындай биздин экономикалык тармактарды, конструкциябызды, биздин өлкөбүздүн конструкциясын, фундаментин бекемдеген тармактарды болсо мамлекет өзү колго алып, анан калган жеке кичинекей орто бизнестерди жеке менчикке берсе анда жакшы болмок да. Ошон үчүн бизде жанагы бизде мүмкүнчүлүк бар. Атомдук электростанцияны азыр курбай деле койсок болот. Ал кымбат, нарк баасы аябай кымбат. Мына жанагындай кооптуу нерсе. Эгерде бизде жанагы мен айтып кеткен мамлекеттерде, өлкөлөрдө эмебиз жок болсо, мүмкүнчүлүгүбүз жок болсо, анда куруш керек болуш керек, куруш керек болот да. Бизде азыр мүмкүнчүлүк бар. 100, 200, 300 жылга биздин өзүбүздүн ресурста арзан ресурстарыбыз бар. Анан ошондо деген мисалы азыр өкмөттүн негизги себеби катары Кыргызстанда болуп аткан энергетикалык кризисти айтып атат да. Бул атомдук станция эмне үчүн керек дегенде, бул Казакстандагы, Кыргызстандагы ушул негизги себеп катары өлкөдө болуп аткан энергетика кризис. Муну биз азыр кайсы бир айыл жерлеринде гана эмес, шаарда да көрүп атабыз. Күн сайын жанагы электр энергиясын берүү токтотулуп кайсы бир убакытка чейинчи. Азыркы учурда Кыргызстанда болуп аткан бул энергия кризисинин себеби эмнеде? Бул чын эле суунун жетишпестигиби, же кайсы бир электр берүүчү станциялардын эскиргендиги? Эмне үчүн ушул абалга келдик азыр? Жөнөкөй эле. Эгерде сиз машина айдасаңыз, эгерде сизден ошол машина айдаган, жакшы машинени билген, ошо машиненин мотору кандай иштейт, качан май куюш керек, качан фильтрлерди алмаштырыш керек, ошондой баарын тең билсеңиз технологиясын, анда сиздин машинеңиз көп жылга сизге эме этип берет да, мындай кандай десем, кызмат көп кылат. жылга. Сизди көп жылга ушинтип көп жылга айдайсыз да ошол машинени. Анан бир мындай да эми, кечирип коюшсун, катуу айтып койсом, бирок аз болуп атам да, келесиолор келет да, келесиолор келет. Анан баягы каржы жагын эле карап, каржы жагын биз болсок тигиндей кылабыз, биз экспортту көбөйтөбүз, анан баарын тең эле бир мод
интернеттен бирдемкени окуп алып эле анан кийин биз модага айланган бир башка станцияларды курабыз деп эле ошентип эле анан бирок натыйжасында ошол конструкцияны энергия системанын конструкциясын туура эмес башкарышат да. Мисалы токтогул ГЭСтин өзүнүн регламенти бар, жана мен машина жөнүндө айтып бербедимби, өзүнүн регламенти бар да. Ошо кургандар илгери биздин ата бабаларыбыз куруп бергенде токтогул ГЭСинде ошол бул гидротехническое сооружение многолетнего регулирования, көп жылдык регулировка жасай турган тусактар. Бул жөнөкөй эле эмес, мисалы тиги Нурек, Тажикстандын Нурек ГЭСинин кубаттуулугу 2 эсе көп токтогул ГЭСининчи, бирок ал сезонного регулирования. Баягы суу агып келсе толот, суу сактагычтын көлөмү аз да, анан жайында баягы коротуп топтоп турган кою ошону бир эле жылда түгөтүп салышат да. А токтогул суу сактагычын атайын гидротехническое сооружение многолетнего регулирования деген. Ошон үчүн ошону сакташ үчүн, ушул система сакташ үчүн жана 5 ГЭС каскад. Кышка кирип баратканда 1 октябрда суунун көлөмү 16 кем эмес болуш керек. Бул болсо баягы сен кишини өлтүрдүңбү, өлтүрбөдүңбү, өлтүрсөң түрмөгө түшөсүң, түшүрсөң сага эч ким тийишпейт дегендей да, железобетонный закон да, регламент деп коет. Ошону аткарыш керек. 16 миллиард куб суудан кем эмес болуш керек. Быйыл 13 миллиард менен кирип баратчы. Кыштан чыккандан кийин 1 апрелде 12 миллиард куб суудан кем эмес болуш керек. Ошону сакташ, сактагыла деп сактасаңар, силер токтогул суу сактагычы дайыма толтура болуп силерге суу менен Кыргызстанды деле эмес, энергетикасын деле эмес, Орто Азияны суу менен, Арал деңизин суу менен камсыздайт деген бул окумуштуулар, институттар муну эсептеп чыгышкан. Анан бир келес олор, бир 33 жылдан бери келген бир келес ошону башкаргандар келип эле ошону болсо баягы жана уйду саасаң тамак бериш керек да, өзүнүн эмеси бар, эрежеси бар. Бизге акча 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 деп эле, каражат деп эле анан эки эле эмеси бар да, системаны кыйнайт, анан экинчиси тарифти көтөрүшөт. Ошол эле булардын мээси ошолорго жетет да. Ошол система менен жашап келе жаткан да, ошого окушкан, ошо менен жашап келе жатат. Булардын ички дүйнөсү ошондой да. Анан демек 30 жыл үчүн, 30 жыл 33 жылдын тегерегинде, демек эгерде ошол жана регламентти сакташ үчүн 16 менен кирип кышка, анан кыштан 12 миллиард куб суу менен чыгыш үчүн, демек башка электростанцияны куруш керек болчу да. Биз болсо канча жыл болуптур, 20 жылдан ашыптыр да, 22-23 жыл болуп калыптыр. Кара кечеге жылуулук борборду куруш керек деп айтканда, ошондо ошол жерде эле энергетиктер, өкмөттүн мүчөлөрү, а бизге кереги эмне, бизде кубаттуулук токодон бизге кереги жок деп, ошондон бери каршы келе жатышат да, эмкиге чейин каршы келе жатышат. Ошон үчүн анан суунун көлөмүн эле айтып коюшат да, жана министр чыгат бир мындай кандай десем, келип чыгып суунун көлөмү ушундай болуп калды, бүгүн 1 миллиард 200 миллионго биз көбүрөөк топтодук дейт. Анан биз дейт, алар эмне суунун агымын көбөйтүштүбү, анан кудай жараткан жасаган ишти өздөрүнө мындай эме кылышат да, биз жасадык депчи. Анан эгерде суу жетишпей калса, суунун көлөмү түшүп кетсе, анда ушундай болуп калды, кургакчылык деп ана жаратканды күнөөлөшөт. А мындай алып көргөндө суунун көлөмү муну болсо Академия науктун астында институт бар, институт гидроэнергетики и водных ресурсов деген.
водных ресурсов генеральной энергетики деген. Анан гидромет центр деген бар. Аба ырайын тастыктаган биздин мамлекеттик органдар бар. Алар да далилдеп берши. Көп жылдык это средне многолетняя көп жылдык орточо агымы суунун агымы нормада токтогул топ толтура туруш үчүн көп жылдык суунун агымы нормада турат. Булар болсо элди да алдашат, бийликтин башчыларын да алдашат. А бийликте отурган адамдар ошолорго өзүнүн астындагы бир келесо чалыштарга ишенишет да. Ну ошо мына ишенип келип канча президенттер алмашты туурабы. Анан айтарым бул мындай кандай десем бул эми эле кандай жана эсеп кысап менен ошол мамлекеттик органдардын эсеп кысабы менен баары тең такталган. Алар билишет, бирок алар унчугушпайт. Унчугушпайт. Гидромет центр анын баарын мындай ачык айта алышпайт. Суу департаменти аны ачык айта алышпайт, коркушат. Ошону колдош керек эле деп эле бир энергетика министрлигине колдош керек деп эле ошентип мамлекет ушундай эме көп жылдан бери ушул 30 жылдан ашык убакыттан бери ушунун баары тең ушундай көнүп калышкан да, баягы көнүп калышкан жол менен эле бара жатышат. Бирок бул тикедей түз алдамчылык да. Алар болсо элди дагы мамлекеттин өлкөнүн башкарып аткан бийлигин да алдап жүрүшөт да. Нормада суунун көлөмү нормада болсо эмне үчүн эмеси токтогул суу сактагыч толбойт? Алар айтат керектөө көбөйүп атат. Анда майнинг фермаларды өчүрүш керек. Элге анда биринчи тетиги 30 жылдан бери базалык электростанцияларды куруш керек болчу. Курбасаңар мындай эчтеке чыкпайт. Мындай мына алдыдагы мына азыркы жанагы министрлер кабинетинин планы менен ошо энергетика министрлигинин планы менен электростанциялар курабыз деп атпайбы? Бир 10 жылдын ичинде эчтеке жардам бербейт. Керектөө өсө берет, баары бир курулса дагы, кымбат болсо дагы кубаттуулук жетпейт. Бул жөнөкөй эле арифметика. Муну болсо мектептеги 8-9 класста окуган биздин балдарыбыз, неберелерибиз ошону эсептеп чыкса эле болот. А булар болсо министрликте отуруп алып баягы энергетика министри жөнөкөй эле да. Анан дагы бир айта турган нерсе эмне атомный электростанция деп эң башында урбадыңызбы? Ошол атомдук электростанциялар керек болот. Баары бир келечекте баарыбыз тең атомдук энергияга өтөбүз. Бирок изилдөөлөр жүрсүн. Чоң мамлекеттер изилдөө жасап атышат. Кандай ушул жанагы кооптуу жактары бар да. Мына 8 мамлекет, ошон ичинде Россия, Япония, Франция 8 мамлекет бир 25 жылдан бери термоядерная энергетика деп ошону ученыйлары илимпоздору изилдеп атышат да. Изилдеп лабораторный бүт опытный эмелердин баарын өткөрүп анан эмгиче ошону ишке ашыра албай атышат. Анткени термоядерный мындай да, жанагы атомный электростанция жарылса бүт жанагы ядерный отходдордун баары бүт поражениясы бүт мындай горизонтальный кетет да. Бүт тегеректеги суу, экологияны, элди бүт баарын тең заражайт.
А термоядерный болсо дейтеридин синтезинде эметилген ал болсо эгерде термоядерный электростанция жарылса анда ал аябай жеңил жеңил болуп жарылып кетсе айлана чөйрөгө таасири жок болуп бүт баардык атмосферага космоско учуп кетет. Ошон үчүн ошондой электростанцияларды курабыз, дүйнө жүзүнө баардык мамлекеттерге баарыбызга элибизге жер үстүндөгү элге баарыбызга керек болот деген деп 8 мамлекет көп жылдан бери жана 20 жылдан ашып кетти деп атпаймынбы? Академиктер, мен деген илимпоздор дүйнө жүзүндөгү штучный ушул изилеп эмгиче мындай бир эмеге келишет. Ошон үчүн биз болсок мындай кооптуу нерселерди баары тең билишет. Эгерде биз баягы мындай азыр дагы мындай дүйнө жүзүндө көп өзгөрүүлөр болуп атпайбы? Алдыда Кыргызстанды эле эмес баардык ушул дүйнө жүзүндө мындай бир 10-15 мүмкүн 20 жыл туруктуу эмес мезгил келе атат да. Туруктуу эмес мезгил келе атат. Ар кандай согуштар болуп атат. Ошону эске алып анан атомдук электростанцияны курабыз деген бул кичине өзгөчө кооптуу болуп атат да биздин өлкө болобу же башка өлкөлөр болобу. Эми башка өлкөлөр мамлекеттер өздөрү чечсин, бийликтери бар. Бирок биз болсок жакшылап ойлонуп өзүбүздүн ресурстарыбызга анан алар кымбат болсо да кооптуу жагын эске албасак да кымбат, аябай кымбат, 4-5 эсе кымбат. Анан өзүбүздүн арзан энергия кара кечке жылуу борборду ошол жерге электростанцияны куруп коюп күн менен электр энергия менен 1 сомдон элге экономикага берсек эл көмүр жакпай калат. Экологиябыз жакшы таасири болот. Арзан электр энергия экономикабызга берсек жерде козу карындай өндүрүш өсөт. Башка мамлекеттерде деги бүт өндүрүштөрдүн баары бизге келип өздөрү ушул жерге курушат да. Мындай системалык түрдө көп жылга мындай эмелиш керек. Анан модага кандай десем модный бир эмелерге алек болбой модный буюмдарга анын бүт мода бул болсо өзүнчө бир корпорация да элдин башын айлантып буларды сатып алуу экономиканын бир эле өсүшү бар бул болсо спрос деп коет эл көп алыш керек көп алыш үчүн элди алдаш керек бул жакшы бул аябай кымбат бул байлар эле ушу менен пайдаланышат деп анан кийин баардык бирок экологияга элге таасири зыян жалпы зыян бир технологияларды биз болсок биз эмнети кабыл албашыбыз керек да биз болсок кыргыз эли 1000 жылдап өзүбүздүн бооруубуз менен ДНК менен бооруубуз каныбыз менен таза тазалыкка жакынбыз тазалыкка жакынбыз бирөөгө зыян айлана чөйрөгө зыян алып келбешибиз керек деп ошондой жашаган ата бабаларыбыз ушул бизди ушул жерге жерде биз жашап калганбызда аябай кооз суунун башында болуп суу башында бай болот дейт бай болушубуз керек кыйын эле болбош керек кыргыздар казак бир агабыз айтканда кыргызам не суждено быть богатыми кыргызам суждено быть только великими деп күлүп мы не только великими должны быть мы богатыми должны быть биз болсок бизде биз бай болушубуз керек бизде бүт баары тең бар
Құдай берген өзүбүздүн цивилизациябыз бар, андан тышкары жанагындай ресурстарыбыз бар, арзан. Ошого таянып өзүбүздүн жолубуз менен башка бирөөлөрдү ээчибей, башка бирөөлөрдүн транснационалдык жанагындай корпорациялардын бир мусорун бияка алып келбей, пайдаланбай, өзүбүздүн жерибизди булгабай, өзүбүздүн ресурстарыбызга, элге ыңгайлуу, өзүбүзгө ыңгайлуу бир жолубуз менен чыгышыбыз керек. Бизде мүмкүнчүлүк бар, жана мен айтып кеттим энергетика боюнча. Анан ушул негизи коркунучтар катары атомдук электростанциясын курууда коркунучтар катары, мисалы ошол эле Кыргызстандын сейсмикалык активдүү плиталарда жайгашкандыгы, эми мисалы Япония жөнүндө сөз кылганда, булардын баардык курулуш системасы ошол сейсмикалык активдүүлүккө туруктуу кылып башталат экен да. Мындай үйлөрдү кургандан баштап баары ошол канчалык жер титирөө болбосун чыдай тургандай кылып курулат. Ал эми Кыргызстанда биринчиден биз былтыр эле ошол кичинекей эле жер титирөө болгондо көрдүк да кандай абалда болоорубуздучу. Анан экинчиси деген бул жанагы элдин коркунучу. Биз жанагы мурдагы советтик өлкө катары Чернобыль атомдук электростанциясы жарылгандан кийинки коркунучтарды көп эстегендер болот экен да. Былтыр ушундай 23-жыл атайын элдин пикири сурамжылуу болуптур бул тармактачы, атомдук электростанция курууга кандай карайсыңар деп. Көпчүлүгү ошол Чернобыль АЭСиндеги аварияны эске алыштыр да. Анан үчүнчүсү болсо, бул жакта эми негизги куруучу катары Росатом компаниясынын, мамлекеттик компаниясынын куруучу катары көрүнүшү. Бул Орусиядан жанагы көз карандылыкты, андан бетер саясий көз карандылыкты жогорулата турган бир фактор болуп калбайбы дегенчи. Сиз ушуларга кандай карайсыз, ушул коркунучтарга? Коркунучтар бар, бирок жана мен айтып кеттим эң башында, надежность деп коет атомдук электростанциялар. Канча бизде, канча 9-12 баллга чейин барбы, сейсмологдор айтат го, ошого ылайыктуу ошол баллга, бизде болсо 4-3-5 баллга чейин болуп атпайбы, анан ошого чыдайт деген чыдаш үчүн ошондой конструкцияларды курушат да. Буга кимил болсун, болсо Росатом болобу, же Вестингхаус болобу, тиги америкалык, же башка жана Түштүк Кореяныкы болобу, Япониянкы болобу, бул эме эмес да. Бирде мындай коркунуч бар, коркунуч бар, анткени өткөн кылымдын аягында биздин окумуштууларыбыз, кыргыз ошол Советтер Союзу убагында ошондой эле айтып чыгышканда, 2020-жылдын баштарында сейсма активность деп коет, ошол сейсма активность биякта күчөйт деп, чоң жер титирөөлөр болушу мүмкүн деп ошондой эле айтып чыгышкан. Газеталарга чыгып, журналдарга чыгып, ошондой мындай мындай илимпоздор айтышкан да, мындай активность болот деп. Бирок болбошу да мүмкүн. Аны болсо эми мен болсо сейсмолог эмесмин, бирок мен ошону эске алып айтып атам да. Анан чынында эле ошондой баягы көп убакытта ушундай кайталанган ушундай эмелер болушу мүмкүн да. Илгериде Туркменистанды Ашхабадты болсо жаңы салышкан, чоң жер титирөө болуп, 9 балдык жер титирөө болуп, Ашхабад борборун кайра салышкан да, баары тең урап калган. Анан айтарым мындай, ошондой да коопсуздук бар. Бирок жанагы Россия курат, Росатом курабыз деген станциялардын, алар болсо портативный, мындай баягы жабык да, аны болсо мындай сейсма кандай жер титирөө болбосун ал туруп берет да. Анткени жанагы булар болсо жанагы корабельный деп атпайбы,
корабльдарды, вот, атомный ледоколдордо орнотулган кичинекейле электростанцияларды 55 мегаваттык. Анан аякта дагы толкундар болот да чоң. Толкундарга чыдап алар көп мындай коопсуздугу аябай бекемделген жогору электростанцияларды. Бирок айтып атканым мындай, андай кичинекей электростанциялар бизге жардам бербейт. Бизге болсо 1200 2400 мегаваттык электростанциялар керек болуп калды да. Көчө күнү керек болчу. Көчө күнү эле мурда күнү куруш керек болчу. Өзү анан базалык электростанциялар. Анан жанагындай атомдук электростанциялар. Ал мындай эмеси жок. Мындай кандай десем, бул Росатом курабы же жанагы айтып өткөнбү, Вестингхаус Америка же Южная Корея, Түштүк Корея же башка мамлекеттердин эмелери курабы, ал анда эмес. Кеп биз өзүбүздүн биринчиден өзүбүздүн ресурстарыбыз, бирөөгө көз каранды болбойбуз. Экинчиден кооптуу эмес, коопсуздугу сакталган туруктуу электростанцияларыбызды куруп алсак, чоң мына камбар ата бирди курсак, бирок кымбат болуп атат да, акча кредитке бизге бербей атышат. Анан жанагы жашыл энергетика деген алар болсо мындай кандай десем, эгерде бизге мына чоң шамал керек болсо, анан бир 10 чымынды учуруп, анан ошолдун шамалына биз электр энергия курабыз дегендей да. Андан тышкары алар болсо утилизацияга эң гир система, жанагы стеклопластик деп коет, тегирмендин айланткычы, солнечный коллекторлар, алар болсо жери сиңирбейт. Эгерде биз көмүр станцияны куруп койсок, гүлдү болсо гүл чыккан гүлүн жер сиңирет. Андан тышкары андан дагы башка курулуш материалдарды чыгарсак болот. Ошондой да арзан да болот, элди кыйнабаш керек да. Анан акырын мындай илимий жак өсүп атпайбы? Мындай өнүгөт да, өнүгөт. Анан биз акырын жана водородтук энергияга чыгышыбыз керек. Водород болсо эки эмесин билем чыгара турган. Бул болсо көмүрдөн чыгарса болот, көмүрдү каспай эле сууну ошол жака эметип, суу менен аралаштырып жердин ичинде түбүндө көмүр менен ошол жактан газды чыгарып, анан водород чыгарса болот. Бул бир. Анан экинчиси болсо, суу көп, ошо сууга болсо электролизный комбинат деп коет, электролизный путь вырабатывания водорода. Анан электр энергия керек. Демек биз арзан электр энергияны чыгарышыбыз керек. Бирөөнүн кымбат жанагы шамал, күн, дагы башка 450 тыйындан 442 тыйынан сатып алышпайбы? Экономикага элдин мойнуна жүктү. Мына кайра эле дагы эле бир эле жолду айтып атышат, өкмөттүн министрлик кабинетинин төрагасы, анан министр энергетики тарифти көтөрүш керек. Болду, башка жолу жок. Айланайын, кечирип койгула, мына менин биякта иттерим үрөт. Алар болсо башка дагы бир экинчи вариантын чыгарышы мүмкүн. Алар болсо бир эле вариантты айтышат, тарифти көтөрүш керек. Ошондой система. Системадан биз чыгышыбыз керек. Өзүбүздүн жолубуз бар. Кыргызстандын өзүнүн өнүгүү, эгемендүү, суверендүү бирөөнүн ресурстарына мындай көз каранды эмес, өзүнүн жолу бар да, өнүгө турган. Мына мисалы кара кечээ ошол жерде кара кечээ жана көмүр станциясынын жанында эгерде курулуп калса арзан деп атпаймын, 1 сомдон чыгат нарык баасы. Аякта датка кеминде жанында эле түйүндө 500 метр.
анан ошол жерден элге бир сомдон, жалпы элге бир сомдон берип элге экономикага да анда эл көмүр жакпай калат да, түтүн азаят. 2,5 миллион тонна жылына көмүр ташылат. Биздин Кыргызстандын ичинде 2,5 миллион тонна көмүр ташылат минимум жылына. Аны болсо 2,5 миллион эмес, 3 миллион тоннага чейинби ошондой. Аны болсо бирөө эле ташыйт да. Жанагы жерде өздө биякта ишкерлер бар, мындай компаниялар бар да, ошо бийликтин тегерегинде жүрүшөт да. Кайсы бийлик болбосун ошо ошолорду алдап, кара кече кереги жок, биз болсок өзүбүздүн бизнесибизди ташыйлык, биз машинелерибизди иштетип акча табалык деген эмеди ойлошпойт, өздөрүнүн чүндөгү жөнүндө ойлошот. Бул лобби деп коет, өздөрүнүн бизнесин лоббировать этип жолду да бузушат. Мына жаңы альтернативдик жол салынды, салынып атат, мына аяктап баратат. Канча кредит алдык, аны төлөпөй, жалпы 40-50 төлөп берет. Бирок бузганы ким? Аны ким бузуп атат? Тетиги башка өлкөдөн кымбат жанагы солярканы алып жагып, экологиябызды бузуп, жолубузду талкалап, акча жасап, элди кыйнап, кымбат көмүр алып келип, ошолордун лоббиси ошондой мамлекетке керектүү долбоорлорду ошолор тоскоолдук кылышат да, бизге кереги жок. Биз болсок жашыл энергетиканы алып келебиз. Жерде мындай ар кандай топтор бар да, мамлекетти тегеректеп алган, жабышып, жанагы консервучтар бар го, ошондо жабышып алып, мамлекеттин эсебинен, элдин эсебинен акча жасагандар бар. Ошолорду тазалаш керек, ошолордон айрылыш керек. Ошолор болсо бийликтин башында отургандардын баштарын айлантып, туура эмес жолго салып, өздөрүнүн бизнестерин жасап, бирок баары бир эрте или кеч маселе ушул кризис, өнүгүү жолго баягы буксовать этип чыга албай, анан кийин кайра эле баягы эле мурдагы эле орунга келип калабыз да. Ошон үчүн өнүгүү жолго чыгыш үчүн өзүбүздүн жолубузга чыгышыбыз керек. Өзүбүздүн ресурстарыбызга мындай таянып, арзан, сапаттуу өзүбүздүн ресурстарыбызга. Башкалардыкы кереги жок азырынча. Анан күтүш керек, анан дагы бир 50-100 жыл өтсүн, анан ошол мөөнөттөн кийин жаңы бир физиканын, башка химиянын, физиканын жаратылышынын закондору жаңы ачылып, анан жаңы бир отун пайда болсо, кичинекей мындай сапаттуу, кубаттуу деген, анан ушул менен пайдалансак болот. Азырынча биз өзүбүздүн болгон, Кудай берген сапаттуу арзан отунубуз менен пайдаланышыбыз. Эрнест мырза, сизге чоң рахмат. Биздин убактыбыз аягына чыгып калды. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандагы атомдук электростанциянын курулушу жөнүндө талкуу кылдык. Бул канчалык керек? Себеби дегенде биздин ошол эле кошуна Казакстанда азыр бул коомдун чоң талкуусун жаратып атат. Негизи бул канчалык Кыргызстанга азыркы күндө керек? Анын коопсуздук маселеси кандай болот? Бул үчүн бизде конокто энергетика боюнча эксперт Эрнест Карабеков болду. Эрнест мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайфуллан, кийинки берүүлөрдөн Баракелла. көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.